Улуу пират Джейн Мейнсейлди жеңе алам деп ойлодуңбу? Эми тактайдын үстүндө сейилдейсиң. Мен сенден коркпойм, пират Джейн. Мейли, эгер менден коркпосоң, анда менин досторум акулалар жөнүндө эмне дейсиң? Көрөлү! Балким, биз келишим түзө алабыз. Сен азыр келишим сунуштай турган абалда эмессиң. Бирок макул, мен угайын. Ушундан аман калсам, сен кишилериңди алып жок болосуң. Анан бул деңизге эч качан кирбейсиң. Макул. А эгер сен аман калбасаң, мен эмне алам? Бул жөнүндө тынчсызданбай эле кой. О, бул эмне? Жок! Кош бол, дөбөлөк пиратчы! Жок, жок! Бул кызык окуя Литлтондон башталат. О, о, э, о, о. Бойлинг капыстан алат, кичинекей чатырсак. О, о, э, о, о. Кеттик, кеттик, чаңга, Полли Покет ылдам. Кыялдарга, кызык окуяларга чогуу кетет Полли Покет биз менен кызыктарга. Кеттик, кеттик, чаңга, Полли Покет ылдам. Кеттик, Полли! Мен ийгиликке жетейин деп калгам. Туура, дээрлик. Акыркы 15 видеодогудай. Эмнени туура эмес кылып атканымды түшүнүшүм керек. Биздин ачык деңиз тасмабыз сонун болуш керек. Жаман каракчы жеңген тасманы эч ким көрбөйт. Саат көңүл ачуу үчүн берилген эмес, балким жардамга келет. Келгиле, баарын кайра көрөлү. Балким телефондон башыңды алып, чоң энең менен сүйлөшөсүң. Мен сени көрүш үчүн алыстан келдим. Бирок эмес, сен бул видеону бир нече сааттан бери көрүп жатасың. Билесиңби, кээде жаңыча көз караш менен кароо үчүн бир аз тындыгуу пайдалуу. О, апаң да келип калды. Түшкү тамакты чогуу жасайлы. О, сен дагы. Мен Поллиге телефонду токтот деп жаткам. Бул жерде презентация боюнча менин бардык жазууларым бар. Сиз буга бир айдан бери даярданып жатасыз. Дагы жакшыраак даярданышым керек. А? Бирок сен презентацияны 100 жолу кайталадың. Эми дүйшөмбүгө чейин дагы ошончо кайталашым керек. Мүмкүн бир колум менен кармап, артыма кылчайып карабашым керек. Ошондо учуруунун траекториясы кайтуу маршрутунун траекториясына барабар. Эй, телефонду бериңиз. Кыздар, чындыкка убакыт келди. Бул үн Лайланын мага жазганын билдирет. Эми мага Шани жазды. Анан Лайла, андан кийин Шани. Эки жолу жана Лайла. Билдирүүлөр эч жака кетпейт. Сен аларды кийин окуйсуң. Жаңы план. Келгиле, кыздар, спа күнүн кылалы. Спа күнү? Сонун! Анда мен презентацияга чейин өзүмдү бир аз иретке келтирейин. Макул, мен кеттим. Эгер менде машыгууга мүмкүнчүлүк болсо. Намасте, кымбаттуу коноктор, биздин спа салонго кош келдиңер. Бул жерде сиздер эс аласыздар. Жүрүңүздөр, мен сиздерге бөлмөлөрдү көрсөтөм. Биздин салондо бир нерсе керек болсо, мага кайрылыңыздар. Мен үчүн башкысы меймандарыбыздын ырахаты. Бул жерде маникюр жасайбы? Бардык кызматтар бар. А чач тарач барбы? Албетте. Мен саунага бармакмын. Биздин саунадан сөзсүз ырахат аласыздар. Ишениңиздер. Бул жерден халаттарды алмаштырасыз. А буюмдарыңызды кийим коюучу жерге калтырсаңыз болот. Бизде эң сонун коопсуздук. О, ал тургай VIP. Жок, андай эмес. Бирок бардык эс алуучулар каалаган убакта сыйлуу конок статусуна ээ боло алышат. Бүгүнкүгө бизге жөнөкөй кызматтар жетиштүү. Кыздар, буюмдарыбызды тапшырып коелу. Мен телефонду алып алайын. Телефонуң менин баштыгымда. Унутуп калдыңбы? Бүгүн эс алышың керек. Баардык гаджеттер бул жерде калат. Макул, макул. Жени менен байланышчу саатты. Муну мен алам. А бирок? А бирок мен телефонумду алып алайын. Кереги тийип калар. Ой, эми 1-2 саатка эле, кыздар. А, сеники туура. Телефону жок эс алам. Бул жерде кандай сонун. Бул жер чын эле сонун экен. Ал эми халат кебизден же жаш козунун жүнүнөн да жумшак экен. Мен бул реактивдүү кызыл түстү тандайт окшойм. Бул мени такыр таң калтырбайт. Мен деңиз жылдызы менен каракчы көктүн кайсынын бирин тандай албай атам. Кыздар, мен силерди жумуштан бир аз эс алып, жагымдуу сиренди тандоону кеңеш кылам. Бул Лайланын жакшы көргөн түсү: жарык, камера, мотор. Хей, мен силерге каскадер балдар сайтына катталганымды айттым беле? Мени жуманын эң мыкты каскадеру деп тандашы мүмкүн. О, анда сонун болмок. Кызык, мага жооп беришти бекен? Текшерип коюшум керек. Кайда барасың? О, эч жака, жөн эле. Мен сирен түсүн тандайм. Ажатканага чуркап барып келишим керек болуп атат. Номер сураныч. Номер? А, ооба. Мен азыр. Кечирейин. Табылды. Жок. Бул эмес. Чын элеби, дос? Чоң эне баштыгын тазалаш керек. Таптым. Карап көрөйүн. Старттын траекториясы тескерисине барабар. Бул апамдын телефону. Салам, Сан. Бүгүн эрте кетсем болобу, мага керек. Салам эмес, намасте деп айт. Кызматкерлердин иш тартиби астрологиялык карталарына ылайык түзүлгөн. Мен халаттарды илип коюшум керек. Апамдын телефону. Поли көпкө жоголду го. Мен аны издеп келейин. Мен өзүм издейм. Мен муну окуган эмесмин. Билем, бирок бүгүн сенин дем алыш күнүң. Кашыңызды кызыктуу терүүнүн мыкты 5 жолу. Мындайды ким жазат деги? Кана эми телефон, кайдасың? Ой, кармалып кала жаздадым. Мынакей. Кечиресиз, таза халат алсам болобу? Албетте. Кармалдыңбы? Биз меймандарыбыз үчүн колубуздан келгендин баарын жасайбыз. Жок, жок, жок. VIP программасы сизге жагат деген ойдобуз. Абдан жакты, рахмат. Жаңай! Токтогула, мисс! VIP кызматын алууну кааласаңыз, VIP бөлмөдөн билет сатып алуу керек. Намасте. Мага керек. Намасте. Акыры чыктыңбы ажатканадан? Бүгүн биздин бактылуу күн. Ооба, бүгүн мен үйдө фэн-шуй орнотуунун беш жолун үйрөндүм. Мен журнал жөнүндө айтып аткан жокмун. Покеттин үй бүлөсү бул жерде, демек мен саат алам. Өткөндө да ушундай сөздү айткансың. Бүгүн дал ушул күн, Гвен, бүгүн. Мен баарын түшүндүрөм. Макул, ооба, телефонду алгым келди. Чоң эне мага каскадер балдардын сайтынан жазышмак, аларга жооп бериш керек деп ойлогом. Полли, сен эс алам деп убада кылгансың. Мен билем, чындап кечирим сурайм. Бирок азыр дагы бир маселе пайда болду. Телефонду издеп жатып, апамдын телефонун кокустан түшүрүп алдым. Кыскасы, ВИП бөлмөгө барган бир айымдын халатынын чөнтөгүнө кетти. Полли, бирок ал телефондо апаңдын презентациясы бар да. Мен билем. Ал ансыз деле тынчсызданып турат. Эгер жазууларын жоготсо, билесиңби эмне болот? Биз телефонду кайтарышыбыз керек. Макул, ойлонуп көрөлү. Биз кичирейип алып, ВИП бөлмөгө кирип, ошол халатты издесек болот. Анан телефонду табарыбыз менен дароо ордуна коебуз. Апам эч нерсени биле электе. Мыкты план. Рахмат, чоң эне. Кечирейт. Бортко! Өтө оңой. Саатты алам, анан массажга дагы убакыт калат. ВИП бөлмөгө кире албай жатканыбыз өкүнүчтүү. Демек, кайра барып процедураларды улантабыз. Былжыраба, Гвен. Кандай кыйын жумуш. Ооба, адамдарга эс алууга жардам берүү бул оор жумуш. Бийликти колго алганга убакыт келди. О, мен дайыма ушундай форманы каалагам. Вау! Туздуу ванна! Көбүк ванна! Ылай ванна! Ал тургай көбүк менен туздуу ылай ванна! Ооба, чынында эле укмуш. Полли, биз апаңдын телефонун тез арада табышыбыз керек. Маселе эмес, ушул аял кийип жүргөн. О, жок. Бул биз ойлогондон да кыйын болот. Карасаңыз, телефон чөнтөгүнөн түшүп калса керек. Кечирейт. Рахмат. Мен кетейин. Мен кызым менен чоң энесин табышым керек. Токтоңуз, анча шашпаңыз. Сиз бекер белекем. Чач жасаткыңыз келеби? Бекерби? Мындай жерде бекер нерсе бар деп ойлогон эмесмин. Албетте болот. Атайын жарнама. Келиңиз, баштайлы. Маникюр кылсам болобу? Албетте. Макул, андан көрө чачка эле өтө береличи, э? Маселе эмес. Кач, чоң эне. Массажыңар ушул элеби? Массаж сизге пайдалуу болуш үчүн мен сиздин көзгө көрүнбөгөн Ц аураңыз аркылуу иштешим керек. Ал ушунчалык сонун, ал башка бөлмөдө бүтөт. Кармалдыңбы, Покет? Сиз техника менен иштешиңиз керек. Мен карап көрсөм болобу? Жок, ал эрте. Дээрлик бүттү. Бир жери эле калды. Күтө туруңуз. Ха, жаман эмес. Ой, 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 биз кутулдукпу? Гризель бул жака кантип келип калды? Билбейм, бирок менимче биз чоңоюп бул бөлмөгө тезирээк көз чаптырсак жакшы болмок. Бирок биз чоңое албайбыз. Бизге вип зонага кирүүгө болбойт. Тигине. Биз ошол жерге жашынып алабыз. Качтык! Бөлүнүп кетели. Жакшы ой. Кайда барасың, Полли? Эми эмне, Покет? Андан ары качканга жер жок. Болгону сууга. Бирок секирип кетсең, телефонуң бузулат. Апамдын телефону! Тез саатты мага бер! Эмне болду? Бул жолу чоң энең сага жардам бербейт. Сен эч качан саатты ала албайсың, Гризель. Ау, ал эми бул жолу мен максатыма жетем. Эми бүттүңүзбү? Азыр. Бул эмне? Эмне кылдың? Желбогуздай! Сендей кантип жасоону билесиңби? Албетте, мени соц тармакта баары билет. Мен клоун болуп калдым. Бул акыркы тренд. Муну бардык журналдар жазышкан. Эч ким жардам бербейт, Покет. Мага саатыңды бер, убакытты кетирбе. Чоң эне? Мага саатыңды бер, же тактада сейилдейсиң. Андай болбойт. Анткени бул жолу мен ийгиликке жетем. Эмне болот? Эй, каяка? Азаматсың, Полли. Алар эмне кылып атышат? Эми муну менен биротоло бүтүрөлү. Ооба! Менден кутула албайсың, Покет! Саат меники болот, Покет! Чоң эне, бул сонун болду. Сен бекеринен видеону 15 жолу көрүүгө мажбур кылбапсың. Бул жерде баары жайындабы? Мен кыйкырыктарды уктум. Жайында? Тескерисинче, мени карачы. Сиздин оюңузча, мындай чач жасалгасын профессионал жасайбы? Бул эмне деген кебетте? Мен өзүмдүн кызымды, чоң энесин тап. Сенин ордуң бул жак эмес. Менин салонумдан чыгып кетиңиз. Бирок! Сизден күткөн эмесмин. Кызматыбызга нааразы болгонуңуз үчүн кечирим сурайм. Уруксат бериңиз, биз баарын оңдойбуз. Кереги жок. Мен кызымды табышым керек жана. Бул күндү түбөлүккө эстеп калуу үчүн эмне кылсам болот? Жоңой! Мен телефонду ордуна коёюн. Чоң эне, мен бир нерсе айткым келди. Сага баш ийбей, убадамды бузганым үчүн кечир. Телефонду издеп барбаганда мунун бири да болмок эмес. Ачууланбайсызбы? О, сен мындан сабак алган болсоң жинденбейм. Билесизби, мен эки сабак алдым. Биринчиден, кээде бардык көйгөйлөрдөн тыныгуу пайдалуу. Экинчиден, менин чоң апам дүйнөдөгү эң сонун. Рахмат, Полли. Кийинки эс алуу күнүбүз тынч өтөт деп ишенем. Тынчпы? Келдиңерби? Эмне мынча узак? Биз эми... Биз салонду толугу менен карап чыгууну чечтик. Бул жерде абдан сонун, апа. Сизге... Албетте, мен сизге бир күн бою акысыз VIP зонага өтүүнү сунуштагым келет. Мен бул жакка кайра келем деп ойлобойм. Апа, VIP зонасында ылай ванналары бар. Жана 6 сауна. Анан ар кандай өзгөчөлүгү бар душ. Анда бул коркунучтуу макияжды жууп, чачыңызды оңдой аласыз. Бул чыныгы эң жогорку тейлөө. Ооба, Өзүмө өзүм карап, рахат алат окшойм. Телефонуңду сагынган жоксуңбу? Сагынган жокмун. О, мындан жаман болушу мүмкүн эмес. Саатты гана эмес, бир күндүк эс алууну жоготтум. Капа болбо, Гиги. Мен сага жардам берем. Кантип? Мен бир эки нерсени үйрөндүм. Эми биз үйгө спа ачабыз. Эмне болду, Гиги? Клоун макияжы азыр трендте.